Сократты эскери түні драмасы Чыңғыз Айтматов жена қазақ ел ақыны Мұхтар Шахановтың қалеміне таңдық. Ал драма дүйнөнің 12 мамлекетінде қойылып, ел аралық адавиат сүйечілерінің жүрегінің орын алған. Мұна ұшыл залқардың жақын досы саналашы Мұхтар Шахановтың Қырғызстанға келгенде бірінші эскала тұрған адамы Чыңғыз Айтматов. Осы Қырғызстанға келгенде бірінші эскалатын адам Айтматов. Өйткен себебі біз адамдар бір-бірімен сырласа береді, әңгілесе береді. Мен қаншама адамдармен жолықтым, бірақ шырқау сана биігінде жолыққан жалғыз адамым Шыңғыс Айтматов. Ол Айтматов кеткелі бері мен жалғыз қалған адам сияқты болып жүрмін. Улу жазушының шығармалары ғаламдың 191 тіліне отырылған. Түрк тілді мамлекеттердің арасында ең көп сыйлық алғандардың қатарын екі ғана адам толықтаса, аның біріншісі Чыңғыз Айтматов болған дейді қалемдеші. Айтматов бар кезеңде шындық бегінде, елдік ұлттық мүдде бегінде қалатын бірден бір адам. Оның шығармалары әлемнің 191 тіліне қотарылған. Азербайжандық Айтматов визилдөөчү Мехман Гасанов учурда Низами Гянджиев университетинде иштейт. Филолог улуу жазуучунун чыгармаларын изилдеп, мындан 5 жыл мурда Чыңгыз Айтматов жана Азербайжан адабияты аталышындагы кандидаттык ишин дагы жактаган. Адабият изилдөөчү Кыргызстанга жазуучунун 90 жылдык маарекесине арналган Ысык Көл форумуна келген. Ал бүгүн анын үй музейинде. Мен Кыргызстанга 3-үнчү ирет келүүдөмүн. Чыңгыз Айтматов түптөп кеткен Ысык Көл форумунун алкагында Азербайжан өлкөсүнүн атынан катышам. Мен Чыңгыз Айтматовдун бетме-бет повестин Азербайжан тилине которгом жана Айтматовдун чыгармаларына байланыштуу көптөгөн статьяларды жазып келем. Азербайжан эли аны сүймөнчүлүк менен окуп келишет. Учурда биз Чоң Арык айылында жайгашкан улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун үй музейинде турабыз. Залкар жазуучунун өмүрүнүн акыркы 32 жылы мына ушул үйдө өткөргөн. Учурда музейде Айтматовдун калемине таандык, анын китептери, сыйлыктары, дипломдору жана өзүнө таандык буюмдары жайгашкан. Жазуучунун жашаган үйү 1986 жылдан тарта музей болуп түзүлгөн. Аларча резиденциясында жайгашкан музейге 28 өлкөдөн келген 100'ден ашуун конок келип, залкардын экспонаттары менен таанышты. Мария Айтматова жана жазуучунун уулу Элдар Айтматов келген конокторго залкардын музейин, анын кол жазмаларын көрсөтүшүп, жазуучунун чыгармачылыгы жөнүндө дагы айтып беришти. Буга чейин президент Сооронбай Жээнбеков Нью-Йорк шаарында Бириккен Улуттар Уюмунун Хан Маршалт атындагы китапканасында Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган фото көргөзмөнү ачып келген. Анда мамлекет башчы Чыңгыз Айтматов доорубуздун классик жазуучусу, ойчулу жана даанышманы катары дүйнөлүк деңгээлдеги инсан деп белгилеген. Сүйүн Айтагаева, Нурдан Бакыт уулу, Пирамида.